Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен, Калыбектен өзүңүздөр көрүп турган бир чым кара, кара бакмал бир келишкен өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар. Өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар, кандай өспүрүм чыгат. Өзүңүздөр байкагандай эле, бир күчтүү, жакшы өспүрүмдөрдү Калыбек чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштагы өспүрүмдүн маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Калыбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Калыбек? Иштер жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Өспүрүмдүн удары келиптир, буюрса, өртү буюрса. Ассалому алейкум. Вообще удары келди. Орозолор менен көрүнбөй кеттиң орозодо, Калыбек. Барсыңбы? Алтау заказ этим. Жок болуп кеттиң го. Жакшы өспүрүмдөр чыгарып турчу элең кыргыз чектен, көрүнбөй кеттиң. Иштер менен болуп калдык. Эми кудай кааласа, чыгарып турабыз. Өспүрүм деп калдык эми, жаш канчада? Жашым, тишин бир тартып коюң. Тишин бир тартып коелу. Тишини көрсөтүп коелу. Жашым майда, 2 жашар болот экен, мынакей. Майга кунан. Жакындан тартып коеюн. Кунан чыкма. Кунан чыкма. Сүрүп эме боло эле экен, а? Жаныбар сынды бериптир. Нарака бурчу мындай көкүрөк алдаркаларыны. Торуларын, сангөчтөрүн. Породасы кандай, Калыбек? Породасы кыш, породасын билбейм, расын, атасы Европа деди. Атасы Европа. Европа. Энеси кандай экен? Кандай жылкы экен? Энеси Карабайыр эле деди, ушу өзү. Карабайыр. Артыңкы эки туягы ак экен. Бою канча чыгат? Бою 60ка өлчөп алат экен. 60ка өлчөп алат. Токточу, мындай тегеретип тартып коелучу. Така кагылыптыр. Азобу, мингиби? Минги кылып үйрөтүп койдук, азыр минип дагы көрсөтөбүз экен. Минип дагы көрсөтөбүз. Минги кылып үйрөтүп койдуң. Үйрөтүп койдук. Кайманат коюлдубу, коюлбадыбы? Кайманатын Байрак деп койдум, ака. Байрак. Байрак деп койдум. Байрак деп койдуң. Мына байракты байкаңыздар, туугандар. Тай өтө серьезный тай мына. Көкүрөктөрү, бардыгы. Бул эми полторашкадан экиге өтүп атыптыр да, болгон, а? 2 жашар болду да. Мындай мүчөлөрүнүн кабактарын тартайлы, кашкасы жок экен. Чым кара. Чым кара. Нарака бурч эки туяк ак экен. Мына, туугандар, көрүңүздөр, туугандар, жакса байланышасыздар. Байрак кайманатындагы бир келишкен, бүтүндүү, сындуу өспүрүм экен. Минип көрсөтүп коелу. Мына бизден алыстабаңыздар, байракты мына минип токуп үйрөтүп коюптур. Мына көрүңүздөр, куштугуну байкаңыздар, байрак чыкса байланышасыздар. Калыбек, бияктан өтпөй эле койсоң, күн болуп калат экен. Өтө дикилдейт го, дикилдейт. Качантан бери минилип атат эми бул? Бир мингенине бир 20 күн тегереги болду. 20 күндүн тегереги. 10 жолу минди дараса минсе. Буга эми кошумча тарбия, минип үйрөтүш керек кайра. Өзү курч баягындай зирек тай экен, а? Мына көрүңүздөр, туугандар, Калыбек тап кетем дейт го. Курч зирек тай экен, Калыбек, э? Өтө тез, Расул, өтө тез. Тездиктери. Ушуга така кагылып эме болуптур да. Мына жактарга бастырчы, мына кичине көрүүчүлөргө жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Мындай токтотсоң, бир мүчөлөрүн дагы тартып коелу. Байрак деп койгонмун дедиң кличканы. Байрак деп койдум, ака. Байракты байкаңыздар. Мына машиналарды өткөрүп эле ошол жака айдап турбайсың дедим. Жаңы үйрөнчүк нерсе экен. Мына, туугандар, көрүңүздөр, алдынан, аркасынан байрак чыкса байланышасыздар, баасына токтолобуз. Машиналар дагы өтүп кетти. Эми байрактын баасы кандай болду, баасына дагы токтолобуз. Калыбек, токтотчу эми, мындай токтот. Байрактын баасы айтылабы? Байрактын баасы жакыны 4200 доллар, Расул ака. Жакыны. Жакыны. 4200 доллар. Телефондо туруп алып, ар ким ар айта берет экен. Ала турган адам келип минип көрсүн. Келип муну үстүндө акча санасын. Келип минип көрүп, үстүндө акча санасын экен. Ыраазы болот өзү. Эми номерлерди айтып өтсөң. 553 996 550 менен 22 22 02 65. 02 65 номери менен байланышасыздар, туугандар. Байракты колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.